Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Бишкектин Октябрь районунда жайгашкан банк филиалы тонолду. Кайсыл банктын филиалы экени азырынча айтыла элек. Бул тууралуу аталган райондун милиция бөлүмүнүн маалымат кызматы кабарлады. Милицияга бүгүн эртең менен шаардын Юнусалиев көчөсүндөгү банктын филиалы тонолгону тууралуу маалымат келип түшкөн. Белгисиз эки адам банк филиалынын имаратына кирип келип, күзөтчүгө күч колдонуу менен банктагы акчаны карактап, белгисиз тарапка качып кетишкен. Тонолгон акчанын суммасы азырынча такталып жатат. Бул факты Октябрь райондук милициясына Кылмыш жана жоруктардын бириктүү реестрине Кылмыш кодексинин 202-тоноо беренеси боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Учурда кылмышка шектүүлөрдү табуу боюнча зарыл болгон бардык иш чаралар жүргүзүлүп жатканын милиция кошумчалайт. Маалымат булагы: Барометр kg.